Жарыштарды бүтүрүп алдык, кудайга шүгүр. Эми биз жыйынтыкты чыгардык. Эми сиздерге жыйынтыкты жеткирели. Окугандар окуп калды, окубагандар калды дегендей, алды болот, аркасы болот дегендей. Эми биз ушул куран жарышка активдүү катышкан окуучунун атын атайын. Бул мактоо баракча Адеп башаты диний уюмунун Ош филиалы жана Примов фондунун колдоосу менен уюштурулган «Намаз — көзүмдүн нуру» долбоорунун алкагында Кайрагач айылында өткөрүлгөн намаз жана куран конкурсунда активдүү катышкандыгы үчүн Осмоналиев Мухаммадали сыйланат. 200 сом сыйлыгы менен. Алла куласын, Алла ыраазы болсун. Кийинки эле ушундай эле мактоо баракча менен куран конкурсуна активдүү катышкандыгы үчүн Далдаров Нурзаман сыйланат. 200 сом акчалай сыйлык менен. Чолпок, чолпок. Нурзаман. Кийинки эле ушундай эле мактоо баракча менен Абдумаликов Абдимухаммед. Ажимухаммед. Ажимухаммед. Ажибай. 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 200 сом акча сыйлык менен. Алла куласын, я баракча. Эми орундарга токтоло кетсек. Үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн куран конкурсунда Кудайназаров Азиретали сыйланат. Акчалай сыйлык менен. Ушундай эле куран конкурсунда экинчи орунду ээлегендиги үчүн Маматазимов Бекболот сыйланат. Акчалай сыйлык менен. Ошондой эле намаз жана куран конкурсунда биринчи орунду ээлегендиги үчүн Латипов Абдижапар сыйланат. Биринчи орун. Мына жарыштар бүттү, балдар. Ушул алган акчаңарга, бергениңерге ыраазы болгула, баардыгыңар. Баардыгыңар ыраазысыңарбы? Жакшы, машалла. Дагы мындан ары улантайлап окуун, дагы көп-көп тапшырайлы. Дагы кийинки айда дагы эмне ушундай нерселерди уюштуруп беребиз. Дагы жакшы даярдаңдар. Мына ушинтип конкурстар бүттү. Мындан кийин дагы эч куранды таштабагыла, калтырбай окуп жүргүлө. Бештин дагы эң төрүндө кимдер болот деген? Булар карылар болот деген. Тозоктун дагы эң түбүндө ким болот деген? Карылар болот деген. Неге? Ошол куранды жаттап туруп, анан унутуп койгондор. Ошон үчүн куранды болушунча унутпай, жакшы окуп, кайталап, беш убак намазды калтырбай жакшы окуйлу. Адептүү, ахлактуу, жакшы балдардан болгула. وتعالى جدك.